Көп полярдуу дүйнөгө өтүү мамлекеттер аралык интеграциялык процесстердин күчөшүнө жана тереңдешине алып келүүдө. Бул жаатта ЕАЭП, КМШ, Түштүк Чыгыш Азия мамлекеттеринин ассоциациясы сыяктуу биримдиктер өз натыйжалуулугун көрсөтүүдө. Ага мүчө мамлекеттердин ар кыл тармактарынын өкүлдөрү Ордо калага чогулду. Анда улуттук валюталарда эсептешүү тажрыйбасын кеңейтүү, жаңы соода логистикалык мейкиндиктерди жана коридорлорду пайдалануу маселелери кенен талкууланды. Жаңыдор, жаңы жолдор дүйнөлүк форумунун эң алгачкы көчмө жыйыны Бишкекте өтүп жатканы жөн жеринен эмес. Кыргызстан эл аралык биримдикте өз позициясын бекемдеп, активдүү катышуучу катары белгилүү. Көчмө жыйынга расмий бийлик өкүлдөрү, эл аралык уюмдар, бизнес коомчулугу, практик юристтер, саясий коомдук жана илимий ишмерлер, салттуу диндердин өкүлдөрү катышууда. Бул өз кезегинде учурдагы чакырыктарга биргеликте каршы турууга, өйгөйлөрдү ачык талкуулоого шарт түзөт. Эл аралык кызматташтыктын башкы принциби ар бир мамлекеттин кызыкчылыгын жана суверенитетин урматтоого негизделген. Өз ара пайдалуу жана тең укуктуу кызматташтыкты курууга байланышкан көйгөйлөргө жоопторду системалуу биргелешкен иш аркылуу гана табууга болот. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов белгиледи. Кыргызской республики нашу готовность ко всякого рода интеграционным процессом. Кыргызстан ар дайым кызматташтыкка ачык. Бул формат көйгөйлөрдү ар кандай көз карашта талкуулоого жана кароого жана аларды чечүүнүн натыйжалуу жолдорун табууга мүмкүндүк берет. Мындай мамиле форумдун ачык жана мазмундуу диалог жана маселелерди сапаттуу талкуулоо үчүн эффективдүү аянтчалардын бири болууга жардам берет деген ойдомун. Заманбап дүйнөдө бакуат, бейпил жашоону жана коопсуз чөйрөнү камсыз кылуу күчтөрдү бириктирүү менен гана мүмкүн. Мунун эң натыйжалуу жолдорунун бири эл аралык уюмдардын мамлекеттик жеке өнөктөштүк форматы болуп саналат. Аянтчанын катышуулары прогрессивдүү идеялар, топтолгон тажрыйбалар, билимдери менен өз ара активдүү алмашып, жаңы тенденцияларды иштеп чыгышып, өздөрүнүн кесиптик мүмкүнчүлүктөрүн кеңейте алышат. Бул ыкма менен форум коопсуз, туруктуу жана гүлдөгөн жалпы келечекти урууга салым кошот деп мен толук ишенем. Сот өндүрүшү жаатында Кыргызстан экономикалык адилеттүүлүк системасын куруу боюнча Россиянын тажрыйбасын колдонсо болот. Бул тууралуу көчмө жыйында белгиленип, Евразиялык юристтер бирикмеси уюмдун сот укуктук кызматташтыгын кеңейтүүгө көмөк көрсөтүп жаткандыгы айтылды. Форумда көтөрүлгөн негизги демилгелердин бири Россияда жашаган кыргызстандык мигранттарга укуктук жактан жардам көрсөтүү болду. Алдыда квалификациялуу юридикалык көмөктөшүү борборлору уюштурулмакчы. Коллеги в Москве с филиалами в Санкт-Петербурге. Биздин коллегиябыздын кулачы кенен, кеңселерибиз Москвада, Санкт-Петербург жана Сочи шаарларында бар. Кыргызстандын көптөгөн жарандары Россияда эмгектенишет. Биз Россия Федерациясынын аймагында аларга юридикалык жактан колдоо көрсөтүү боюнча иш алып баруудабыз. Бул абдан маанилүү демилге деп эсептейм. Форумдун жыйынтыгында Евразиялык кызматташтыктын эл аралык уюму менен Кыргызстандын өнөр жайчылар жана ишкерлер союзунун ортосунда өз ара аракеттенүү жана кызматташуу боюнча документке кол коюлду. Ушундай эле макулдашуу Евразиялык кызматташтыктын эл аралык уюму менен Кыргызстандын адвокаттар кеңешинин ортосунда дагы түзүлдү. Белгилей кетсек, жаңы доор, жаңы жолдор дүйнөлүк форумунун көчмө жыйынын мыйзамдын диктатурасы компаниялык тобу менен Евразиялык кызматташтыгынын эл аралык уюму биргелешип уюштурду. Бактыгүл Султанбек кызы Нуркамиля Асанов, Ала Тоо 24.